3 декабрь эл аралык майыптар күнүнө карата коммуникация факультети тарабынан 4 декабрда өзгөрүүнү жаратуу аттуу семинар уюштурулду. Семинарга аталган факультеттин деканы профессор доктор Хамза Чакыр, ага окутуучулар жана жалпы студенттер катышты. Иш-чарада Назик кыздар коомдук бирикмесинин башчысы, сүрөтчү-дизайнер Укей Мураталиева, Кыргыз көзү азиздер организациясынын директору бизнес тармагы менен алектенген Азат Топтонбаев, ошондой эле коомдук ишчилер уюмунун директору адвокат Толкунбек Исаков жана спортчу Жалелидин Абдувалиев студенттер менен маек курушуп, тажрыйбалары менен бөлүшүштү. Жакшы өттү. Себеби мен ойлойм, бул күн дайыма мындай кандайдыр бир благотворительность, боор тартуу менен эмес, маанилүү сөздөрдү сөз кылуу менен өтүшү керек. Анан бүгүн абдан жакшы күн болду. Сиздер үчүн чоң рахмат. Аудиторияда да көп эле киши болду окшойт, баарына эле пайдалуу болду деп ойлойм. Бүгүнкү семинар. Бүгүнкү ошо 2 күндөн бери эле көп эле чакырылып атат ар кандай университеттергечи. Анан буюрса ошо бүгүн дагы жакшы болду. Турмуштун сыноолоруна сынбай, кыйынчылыктарга тизе бүкпөй, ийгилик артынан ийгилик жараткан бүгүнкү биздин каармандарыбызга дагы албан ийгиликтерди каалап кетмекчибиз. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.